Так, бүгүнкү мастер-классты коелу, спонтанный. Биринчи күнү көрсөтүп коеюн, кантип WordPress сунуп кылса болот. Анткени кээ бир командаларга уже доступ бериш керек болуп атат, ошондуктан спонтанный жолу ушу. Анан калгандар болсо записьтен көрүп алат, бизде YouTube деген бар. Ну, WordPress деген эмне? WordPress деген система управления сайтом. Бунун интернеттин бир 60% WordPress'te иштейт. Албетте бунун орусчасы бар. Анан бул система управления сайтом Notion сыяктуу, бирок бүт кодун open source болгондуктан өзүңө керектүүдөй кылып өзгөртө аласың. Мындайча айтканда шаблонду интернеттен каалагандай кылып жасап алсаң болот да. Аны үчүн бизге биринчи хостинг керек. Эгерде силер Кыргызстанда болсоңор, Кыргызстанда мен обычно HosterKG'ден сатып алчумун хостингди. Shared хостинг. Эконом 120-150 сом айына жетет. Кынча деле кымбат эмес. Анын ичинде PHP бар. Ушунча место бар, бир сайт. В принципе, жакшы эле да. Жоо болсо Borneo KG деген да сайт бар. Ошол жактан сатып алса болот. Тоже хостинг арзан эле. Анан хостинг сатып алгандан кийин ал жака домен кошуп алса болот. Бул жакта 250 сомдон зато 5 сайт чыгарса болот. Анан Россиядан болсо Gino.ru деген бар ошко эле. Так, булардыкы деле арзан экен. Принципе кырып көрсөңөр болот, домендери бар. Эсвэл силер Россияда болом десеңер, ар кандай талап бар экен. Хостингына 1 рубль күнүнө экен. Эң арзан PHP-си бар хостингчи деп да. Мен болсо өзүмө Германияда жашагандыктан немецкий хостинг колдоном. Митвальд деген. Биякта да мына WordPress деген атайын немеси бар. Где-то 9 евро турат айына. Анан хостинг сатып алганда FTP деген доступ берет. FTP дегенге мындай FileZilla деген колдоном. Бул жака жоңу название ачып туруп, ошол хостингтен сервердин атын берет. Сервердин аты почта келет, анан ал жака болсо логин келет и пароль келет. Ошо менен кошулганда мындай FTP-ден ачылат да. Бул болсо силердин хостинг деген сөз, ошол интернеттеги диск деген сөз да. Мисалы бизде компьютерде диск D деген бар го, или диск C. Жакта бизде Windows бар, ошо программаларыбыз иштейт да. Ошондой сыяктуу эле силер интернетиңерди сайтыңарды интернетке чыгарыш үчүн интернетте диск керек. Ошол дискке көчүрүлөт. А домен болсо ошол адрести доменди басканда ошол IP адрес менен ушул дискке компьютерге келип карайт да. Кыскача ушундай, анан кененирээк интернеттен дагы окуп алсаңар болот. Неважно. Анан получается киресиңер бул WordPress.org бул жака кирип туруп анан качать этесиңер, получить WordPress. И бул жактан скачать деген бар. Мына скачать 581. Муну качать этип туруп буну болсо өзүңөрдүн локальныйга там Денверге или бирине кылып установка кылып койсоңор болот. Ал жагын эсе разработка кылганда дагы кененирээк билесиңер. Биз болсо прям сразу хостинг установка кылабыз да. WordPress'ти бияка чыгарабыз дагы. Развороттун эмесин архивтен чыгарабыз. И бул жактан мисалы папка ачабыз. Күздөмө деп мен ачып койдум. И ошол күздөмөгө допустим бизге караан деген керек. Биринчи WordPress'ти бияктан көчүрөбүз. WordPress'ти бияка серверге көчүр деген сөз. Бияктан мына как раз 2000 файл ошол көчүрөт да. Мунун структурасы WordPress'тин структурасы оңой эле. Мына бул жакта конфигурационный файл бар. Бул жака ошол
база данныктар жазат, анан көрсөтөм эң керектүүсү. Шаблон интернеттен качай айткан шаблондор мо themes деген папкага келет. Плагиндер болсо plugins деген папкага келет. Калган admin менен include болсо тиги WordPress'ин өзүнүн керектүү сайт керектүү файлдары да бизге эң керек бизге тиешеси эле бул themes деген. И ошол themes'тин ичине мындай бир жаңы шаблон жасайбыз келечекте же болбосо даяр шаблонду көчүрүп установка кылабыз да. Ошо азыр даяр шаблон установка кылганын көрөбүз. Таптаманды көчүрүп атат. Андан башка мен оңоюраак жолу бар. Мен мисалы кыргызча психологиям. Так, бул 2000 файлды көчүрүп бүткүчөктү. Мен лайфхактарды колдоном. Допустим, менде момундай нерсе бар. Биздики SSH неме болгондуктан, доступ болгондуктан SSH менен ошо админдер кире алат да. Допустим, мен терминалды ачам деп Windows'тан терминалды ачам. И терминалга айтам да менин SSH менен хостингиме доступ бер деп ушинтип жазып алам SSH менен тоже интернеттен окуп алсам болот. Менден пароль сурайт. Опять же хостинг алганда мага пароль берген Bitfalt. Ошол паролду киргизем бияка. И бул мен удаленно хостингиме кирип алдым да. Админдер бул жагын жакшы түшүнөт. Айдана Өмүрбаева как раз ушул темада иштейт да. Мынтип кирип бияка кандай кодторду жазып серверлерде код аркылуу эле жазып алат да. Биз болсо мына удаленный HTML деген папкага киребиз. Анан ошол жактан мен айтам. Мен папкамына бул жактабыз. Муну өчүрүп салабыз. И мен мондай код менен айтам да интернеттен WordPress.org'тон акыркы WordPress шаблонду көчүрүп кел деген код бул. Так, муну көчүрөбүз. Бул мына көчүрүп алды серверге. Серверде болсо мына latest.tar гезет деп келди. И анан ошону архив менен чыгар деген сөздөн бул tar архивди чыгар деген сөз. Чыгарып койду. И уже менин серверимде WordPress бар да. То есть ар бирөөнү ручную көчүрбөстөн бияка жылдырып койдум. Эми болсо WordPress'ти мен күздөмө деген папкага ыргытам. Күздөмө дегенди болсо бул жактан неметип алдым. Сатып алгандан кийин бияка киргизип койдум күздөмүнү. Анан ошону болсо мына могул жактан күздөмү деген папканы кара деп көрсөтүп койдум. Эми болсо мен күздөмөгө кирип ошол WordPress деген сөздү караан деп койсом, так андан ачылыптыр. Мына көрөлү азыр. Dev күздөмү караан. Ага, мына бияка караан деп көчүрүптүрмүн уже. Каран. Ага, ичинде чистый WordPress да. Ошондо баарын туура кылганда ушундай неме ачылат, установочный. Бул жактан тилде таптансаар болот. Англиски, орусча бар, казакча да бар, кыргызча жок. Кыргызча көптөн бери которобуз, которобуз деп которуп бүтө албай да койдук окшойт эч ким нерсе. Русский да алам. Анан бул жактан айтат, база данных керек, MySQL деген и хостер керек депчи. Ошол хостерден заказ бергенде тоже ичинен ачып алсаңар болот. Мисалы Bitfalt'та мен ушул жактан ушинтип ачып алгам. Бул жакта менин база данныхтарым бар. Мисалы мындай база данных, бияка как раз күздөмүнүн базасын сактап атам азыр. Вот, ага болсо имя пользователя. Тоже бияктан хостердин мага келген имя пользователя. Бул жактан болсо ошол MySQL серверге хост да муну да берет. Анан бул жарга ошол база данныктан таблица чыгат да. Бул караан болгондуктан бияка караан деп коем. Бул жарга пароль келет. Азыр мен өчүрө турайын, силер менин паролум көрүп калбагыла. Так, азыр биз дагы бир жолу кайталайбыз. Ушунда сурооңорду берсеңер болот. Ошондо мен жанагыны туура толтургандан кийин ушундай келет, все в порядке дейт. Мына биздин WordPress установка кылды. Бияка сайттын названиясын жазам. Караан.
Жак, өзүмө имя пользователя пароль берем, анан өзүмдүн почтамды жазам. Айтам, пока Google келип текшербей коюп турсун деп, анткени бул dev, өзүмө пока dev күздөймү деп жазып атам. Куттуктайт, баары жакшы. Киребиз, бияка атыбызды, логин пароль жазабыз, заполнить менен басып коюш, чтобы кайра-кайра киргизип отурбай. Все, бул чистый WordPress, ичинде эчтеке жок, стандартный WordPress ушундай акыркысы. Анан бул жака мен деген мондай плагин установка болгом азыр. Плагиндер бияктай любой плагин, көп плагиндер бар, көбүнчө бекер, негизи WordPress өзү бекер болгондуктан плагиндердин көбүнчөсү бекер, или бияктагы marketplace de бекер. Бул плагин болсо, ошол азыркы сайтты backup кылып копиясын кылып коет. Если мен туура эмес мекенесин бузуп алсам, кайра ушул backup менен точно ушул жерге чейин кайра возврат кылып коем да, чтобы кайра башынан установка кылбагандыктан ушул баарына эмне установка кылып койдум плагин. Вот бүттү. Анан мен силерге менеджерлерге бир-бирден доступ ачып берем. Анан менеджерлер кирип башка ошол сайт менен иштегендерге дагы өзүнчө доступ ачып бериш керек. Ал оңой эле пользователь дегенге киресиңер, добавить нового киресиңер. Бияка ошол жаңы юзернейм жазасыңар, ошол жаңы кошула турган адамдын. Анан обязательный полилерин толтурасыңар, имейлди, анан бияка пароль. Пароль кээде автоматический генерация болот. Бул жактан создать болгондо, скорее всего, создать болгондо болот. И бияктан аты жөнүңөрдү жазып коюп, немеңер тандоосуңар болот, мисалы англисче, же орусча деп, и потом добавить новый пользователь десер, пользователь кирет. Сайтка кириш үчүн любой название WordPress-тики wp-admin деп кирет. То есть бул сайттын названиясы, мына мындай сайт болот. Если бияка кирем десе, wp-admin деп жазыш керек. Ошондо бияка логин пароль чыгат, анан бияка жана жаңы ачылган логин пароль менен кирсе болот да. Ошентип биздин Каран деген сайтыбыз даяр. Буну болсо биз бияка жазып коебуз. Получается, бул жакта dev, силер ушул dev'тин үстүндө иштейсиңер. Ар ким өзүнүкү. Анан шаблон установканы көрсөтөйүн. Допустим, мына Ашар деген сайт бар, тоже пустой. Ашарга мен сонун шаблон таап койгом интернеттен, Zenforest'ten илгери эле сатып алган болчумун. Funding Press деген 59 доллар турат. Бул болсо как раз краудфандинг шаблон да. Ичинде функционалдары бар. Эмне краудфандинг кылганга. Ушуну сатып алган болчумун. Ушуна установка алабыз. Бунун бул жерин басып тандаганда ошо превью кылып көрсө болот. Ушундай сайт болот деген сыяктуу. Анан бул жактан внешний видти басам. Биякта менин шаблондорум, ошо даяр WordPress'ин шаблондору. Бияка добавить басам, загрузить тему, выбрать. Немесе бирок мына биякта мен качып жеткен шаблон. Муну басам дагы, установканы басам, и бул установка кылып баштайт. Установка кылды, активировать кылам. Анан бул мага айтат дагы кандай плагиндерди кош керек. Бул ошо шаблон болсо атайын ушул плагиндер менен иштейт. Мунун баарын мен силерге мынтип сунуш кылып берем. Негизи ар бир шаблон өзүнүн плагиндери бар да, ар бирин өзү плагиндер башкача иштейт. Мисалы бул жакта Elementor деген сборка бар экен, ошол жасайт. Контакт форм болсо формуга жооп берет, анан бул өзүнүн дагы нерселер бар экен. Сынав кылды, буларды активация кылам. Активация болду. Бирок шаблон сынав кылган менен пока до сих пор пустой да, привет мир деп турат. Ошондуктан көп шаблондор уникалдуу болгондуктан булар немесин жаза берет кээде, демо страницаларын кандай болот. Мисалы мондай структура келип калыш керек да. Документациялары болот, ошо документация окуса болот, а так мына импорт деп турат. Эми буну импорт демо кылып коем. Чак. И болсо азыр фондо мага импорт кылып берет да. Давайте дагы бир жолу көрсөтөйүн. Так, кыргызча психология. Dev күздөмү KG Psy. Азыр иш. Бияктан дагы
неме бар экен уже. А мен бул жакка баарын баарын жана силерге көрсөткөндөй кылып, жакка баарын ыргытып койдум уже, немелерди, WordPress-терди пустой-пустой кылып, чтобы оңоюраак неме кылыш үчүн. Так что ушундай процесс. Суроолор барбы? Подкөрсөтүн. Канча киши отурат? 16 киши. В принципе, активдүүлөрүн баары биякта отурат экен, ал жерде биякта экен. Азыр биякта мына Ашар установка болуп атат. Ашардын негизи вообще эки жолу болот да. Биринчиси могул дефте силер каалагандай кылып өзгөртүп, каалагандай кнопкаларды басып, бузуп кайра оңдой берсеңер болот. Анан ушул жактан чогултукан сайтыңарды кийин продакшнга чыгарабыз да. Допустим, ошол эле вариантта Ашарды биз демо еще как было дефолт версиясын установка кылабыз. Бирок параллельно мен ошол дефолт версиясынан кичине өзгөртүп жасагам да. Ашар мындай кылыпчы. Бул болсо демо версиядан кичине дизайн өзгөчөрөөк, эле кичине дизайн оңдолгон варианты. Ошондуктан биринчи команда вариантын до конца ар кандай кылып өзгөртүп тренировка кыла берсе болот. Анан бүткөн соң кайра жакшы команда болуп иштегенден кийин бул жакка өткөрүп алабыз, эле буну совсем кайра башкача кылабыз. Болдубу мени? Ооба, кай болуп атат. Сурооларыңар болсо, түшүнбөгөн берсеңер, дагы бир жолу кайталап көрсөтүрөм. Негизи суроо көп эле, анан азыр пат-паттан көргөзүп салганыбызга эч нерсеге деле түшүнбөй калдык да. То есть азыр мен быстрый WordPress установкаларын көрсөтүп бердим, анан опять же биздин неме спринттеги целибиз бул ошо шаблон менен иштөө. Анан эгерде силер жок өзүнчө установка кылам десеңер, в принципе как установить WordPress деп немени издеп көрсөңөр, YouTube-тан видео толтура, же болбосо жанагындай мен көрсөткөндөй кылып эгерде үйрөнөм десеңер, опять же өзүңөр хостинг сатып алып арзаныраак, анан ошол хостингке установка кылганды үйрөнүп көрүш керек да. Изденимчи. Так бирөө көрсөтүп бергенде кайталап коюш кыйыныраак болуп калат. Опять же, бирок силерге андай задача болсо, биз баарын установка кылып койдук азыр, бизде андай задача жок да. Кыскачасын ушинтип көрсөтүп бердим. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Эми хостингди сатып алганда биякта жазып турат, месяц 250 сом 5 сайтты размещать болот экен деп. Ошондо сайтка размещать эткенде бир ай бою иштеп турат, андан кийин өчүп калабы сайтты да? Же акчасын төлөбөсөңөр өчүп калат. Ошондо эмне каждый месяц 250 сом төлөп туруш керек, чтобы 5 сайттын дайыма иштеп туруш үчүн. Ооба, туура. Анда башына 150 сомдук эле бир сайттыкын текшерип туруш керек экен да, кандай болот экен? Ошондо сиз баардыгына төлөп турасызбы, сатып алып атпайсызбы? Жок, менин хостингим ушундай хостинг, ал жакта канча каалагандай сайт ачсам болот деген бар. Мен көбүрөөк төлөйм да атайын, анткени мен көп сайт жасайм, көп долбоорлор бар. Ошон үчүн опять же мен хостинг төлөйм, анан элге сайт жасап берем, анан ошол элге сайт жасап атканда ошол хостингдин баасын айтам да. Мисалы сайт мынча турат болсо, плюс хостингдин плюс домендин баасы да. Же болбосо азыр биз Ашардан проекттерге неме чогултуп баштайбыз да, краудфандинг кылып күздө эмегечи, ошондо мен сразу закладывать этем да, мага эмне үчүн керек ушул акча, анткени биз ушул серверлерди сатып алабыз, анан биздин студенттер жасайт депчи. Силер кааласыңар, мен силерге силерге уже WordPress ачып берип койдум, силер ошону установка кылып, настройка кылып неметсеңер болот да, өзгөртүп каалагандай кылып тыкетип баскылап көрсөңөр болот да. То есть методом научного тк. Так анда деген биз эме азыр мен эмени скачать этип көрдүм да, WordPressти скачать эттим. Любой эле WordPressте сайт ачарда аны биринчи көчүрүп туруп анан ичин өзгөртөт да. Мына WordPressтин өзүн скачать эткенден кийин шаблонду кандай скачать этебиз эгер тандагандан кийин? Силер маяктан шаблон тандайсыңар,
elementten. WordPress. Сіздер қайсыл проект білі? Устат. Устат. Допустим, LMS деп сіздер көрелі. Мияқтан онлайн образование деп чығып тұрады. Сайтын қарап көрелі. Мияқта немелері бар да, емнелері бар. Особенностьтерді іші. Событияларды қылса болыткен, там арғандай нәрселерді жасаса болыткен, бүйтіп жасалып жасылып тұрады да. Ана мұзға кіреміз да, ана мияқтан варианттарын таңдасаң болады. Или көрсеңдер болады да, қандай шаблондар ішінде, или қандай демо версиялар ішінде жасалған. Мынан ошоны қарап баштайсыздар да, типа қайсысы жақсы деп, ну, скорее всего, мындай жақсы болады ұқсайды. Дейсіңдер да, аға чейін болса, опять же, ustat.kuzdemi.com-ға кіресіңдер. Бияқтан қарайсыңдар, біздің сайт қандай болушы азыр. Анан ustat-тың немесіне кіресіңдер. Устат, орқы кіресіңдер, ана бияқтан башқа немелерін қарайсыңдар. Сілер тамдаған башқа сайттардың структурасын, әлі аналогтарды қарайсыңдар, алардық қандай болчу. Ана үшін салыштық бастайсыз да, примерно бізге мұндай сайт керек. Мұндай сайт керек. Анан примерно ұшыл сайт, ұшылға ұқшош бұл, әлі ұшындай немесі жақшырақ бұл, деп елестетіп көресіңдер да, ана бияқта текстер жазылады екен, бияқта блоктор жазылады екен, бияқта біз жөнді кіші қылып мол немедегі жазылғанда, ұстаттағы жазылғанда мояққа қоямыз да. Керек жоқтарын алып саламыз. Деп ана айтасыз ғой, мол бізге шаблон жақты депші. Ана біз бұны качать етеміз. Так, бұны мен қайтып шығарамыз. Көрөбүз эмне бар экен ичинде. Ичинде эки шаблон, анан гайды да, документациясы бар да. Анан документацияны окуйбуз да, типа кантип установка кылат депчи. Айтат бияка шаблонду басасыңар, аплоуд кыласыңар, анан установка кыласыңар, анан активация кыласыңар деп бүт документациялар бар да. То есть анткени булар сатышат ошон үчүн. Биз онбординг да. Анан биз устатка барабыз. Устат dev.kuzdemi.com Устат. Пока что пустой, да? Уже установка кылынган силерге. Бияка киребиз. Шаблондорду там басабыз. Добавить кылабыз. Загрузить тему. Тандайбыз. Муну тандайбыз. Анан муну установка кылабыз. Установить басабыз. Установка. Пока установкага чакты башка жумуштарды кара беребиз. Ашар импортед код чарчап болушу. Там мына ашар эме дефолт версиясын установка кылды. Анан муну каалагандай кылып ашар өзүн өзгөртүп алат да. Ага чейин опять же буларга мен доступ беришим керек. Ошо үчүн азыр көрсөтүп атам. Мен бирөөнө мисалы Гүлүзө жеге жолжого доступ берем. Жаңы добавить этип, анан ошолордун Telegram группасына жиберем да доступту. То есть ар бир долбоор ошол шаблон иштеп атканда өзүнүн Telegram группасы болуш керек, чтоб мен аларга паролдорду жибериш үчүн. То есть полностью эмеге Discord-ко чыгарып салбаш үчүнчү. Кайрылып келдик устатка, активация кылабыз. Айтат, установка кыл дагы көп шаблондорду дейт, плагиндерди, көп плагиндер экен мунусунда. Ар кандай немелер бар да, Learn, Press, WordPress LMS плагин дегендер бар. Бияқта бүт бар программалап коюшкан. Көп программисттер отуруп, ар кандай скрамдарды киргизип, Agile киргизип, 6-7 ай отуруп алып, даже 1 жыл 2 жыл отуруп алып, программдашкан да, ушунун баарын жасап чыгышкан да. Биз ошолорго акча төлөп, колдонуп атабыз. Окуп атат. Агай, бир суроо бар эле. Муну биз мурда Elementor менен иштечү эле да, бул жакта кандай болот? Ар кимдики башкача, бирок неменики ашардыкы элементтери. То есть ашардын главный страницасына кирсек, мына элементтери келип туруп. Анда биз уже там уже знаем, как с ним работать. Рахмат. Ну, келип туруп уже там, как хотите, можете экспериментировать. Шаблонго жараша. Бияқта эмне бар экен? Бияқта мисалы элементтери вроде жок да, аз карап көрөсүң эмне бар экен.
Так, мен зум болгонун алыш, азыр чуту кайсет баштады. Мен бул WordPress жана жөнөкөй пустой болсо, азыр аябай көп нерселер кошулуп кетти. Анткени булар көп көп кандайдыр бир функционалдарды сразу жасап турушат да. Ama şu funksiyonallardan bizge bar gereği yok, toka çeşitli gerek. Ama şu da kırın vipili vajetiz. Da bu işte biz ustatka sınıf kıldık, aktivasyon kıldık. Baka şu biz kalaganday bolgon joktu. To есть biz monday kalattık da. Baka şu monday lo kalada. O şu noktadan biz barıp nemesin karayız. Настройка проектларын карап изилеп көрөсүз. Ан жакта да элементтер экен, кстати. Dem option import var eken. Nemen görölü? Biyakta demo degen kanday kılat eken. Import. Aha. Çok. Durala. Ay, uşul dev kuzdemi.com dep bana ustat dep girip atkan jerge kayaktan dostup alam? Siz girip atasız go dev dep baştap. В смысле, мон ичине ви? Именно devkuzdemi.com. Мен ошол эмеге жиберем, менеджерлерге жиберем, Telegram группага. Анан ошол менеджерлерге ачып берет. Ошондо парольду менеджер парольду ошол менеджер ойлоп табат да ар бир участнике. Анан биз ошол ал силерге, ал силер почтасын бериш керек, анан паролун силерге жиберип коет, анан силер өзүңөр паролун кирип өзгөртүп алсаңар болот. Если, например, өзүнчө пароль кылам десеңер. Анын үчүн могул үстүндө жарын басасыңар. Анан ылдый жакта, ылдый жакта болуш керек. Установить новый пароль, яка өзүңөр каалаган пароль киргизип аласыңар да. Вот. Внешний вид. Şunda içinden biz arganda inerse kılıp görsek bulup da proba kılıp çı korkpoyle anın giyin başkasına jasayız da çınırın. Na bizge şu mol jakta dedik böyle. Bunu basalız import. Ova barın kılıp görse bulup antkeni biz biyaka backup tusunu kılıp koyduk da. Başında çı. Barın usunu kılıp durup bu bizge jakpaya kalsa imported fail etmese. Birden kesi iştebeydi. Bu bizge jakpaydı. Çöte turame sağlı alıp durbiz. Yaktı işte kaşakken çüngün yoktuz. İli men girip aytam. Bunlar jarabaydı. Depçe. İli men karap aytam. Çöte naçarken de. Bana girip durdu. Ben bir yaktı mına neme kılıp oğum. Backup kılıp oğum. Bir yaktı vasıtam yedim. Aytam büt barın artka kaytırıp gel. Bırak bu menkak administrator katarı da. Допустим sizlerge bir yaktı dağın gütlüğü nemeler var. Возможностьтар. Мисал, юзерді добавлять етіп отқанда, подписчик, участник, автор, редактор қылып бөліп қойса болады да. Мысалы, кейбірлер контенттің үстінде істейтін болса, олар редактор болады да. Мына мен бұяқ бүйтіп восстановление болып қалды, и бұл жақта қайра қазір пустой WordPress та. То есть башында қандай болса ошондай. Эми кейінгі шаблонды установка қылып тест қылып көрем да. Главное, сіздер азыр өзіңерге или менеджерлер өзлеріңерге пользовательдерді киргізіп ойноп көрсөңөр болот, записьтерди жасап, то есть силерге кийин блогтор чыкканда, ошондой записьтер, жаңылыктар чыкканда, ошо записьтерди жазат да, бияка жаңылыктар жазасыңар. Бияктар дагы жаңы WordPress чыккан бияктар блогтор менен иштесе болот. Ошо баскылап көргүлө да, ар кайсын баскылап, записьтерди, медиа файл, сленцлерди баскылап, үстүлөрүн баскылап, тест кылып көрө берсеңер болот, коркпой элечи. Достук келгенде бузуп албайын деп. Анткени пока үйрөнмөйүнчө или бир туура эмес жазамайынча үйрөнмөйсүң да. Бул үйрөнүп аткан процесс да. Dev деген ушул разрабатывать деп аткан сайт. Анан баары үйрөнүп, жакшы шаблон коюп, контенттерди чыгаргандан кийин анан акырын доменди өзгөртүп коебуз. Допустим, ustat.com деген сыяктуу үйрөнүп, ustat.co деп ушундай домен болуп калат да. Опять же, алар пользователдер киргенде бул эле жагын көрөт. Биз болсо арт жагын оңдой беребиз каалагандай кылып. Макул, рахмат. Түшүнүп калдым кичине. Мисалы, Megaline KGM. Megaline сайты WordPress-тен жазылган, бирок WordPress-тен жазылган экенин айта албайсың да. Бияктан кирип VP админ десең. Эле булар жаап коюшу мүмкүн.
пока жаап койтур, бирок VP логин деп редирект кылат да. То есть WordPress-тан жазылган сайттар. Дагы суроолор? Так. Элементари. Говорим, сайт аябай бесконтролдуу эле. Суроо жок. Ага, эски сайт konstantinbondar.com. Ага, анда четверге чейин Элдар установканы доступтарды ала берсин да, четвергде бир жолу элементарда кантип иштейт көрсөтүп койсоңуз эле. Жок, скорее всего, неме ар проекттердики башкача болот да, элементтериники эмес. Получается, мен ар бир команда менен өзүнчө иштешем да. Ошон үчүн азыркы убакта мен көрсөтүп койдум. Мисалы, Ашар иштеп баштаса болот. Достуктарды алып, силер неме ачсаңар эле мен достук берип коем. Бул жактан иштей берсеңер болот. Если кааласаңар, сразу мен силерге моону бияка көчүрүп берем или ушуга да достук берем параллельно. То есть силерде эки деф болот. Бирөөсү чисто демо кандай болгон изначально, бирөөсү болсо мен кичине өзгөрткөн. Биякта уже CSS-тер кошулганда. Ошо иштей берсеңер болот, а калгандар болсо шаблон таап беришет, анан ким биринчи шаблон тапса, установка кылып, достуктар берип, кечүп. 2-3 күн достук берүү, ошолорду киргизүү жөнүндө процесстер боло берет да. Хорошо, рахмат ага. Мне кажется, 3-чү спринт толук өтөт окшойт ба? Бир жуманын ичинде тез-тез элементтердин өзүн бизде го ашарда эме жок экенде уже установлен экен, а булар установка кылып эле убакыт өтөт окшойт. Постараемся ушу субботага чейин. Бизге берки сиздин прототиптин пока эмеси кереги жок. Биз берки WordPress деле чогултуп көрөлү, каякта контент жактан дагы жарым жумуш калган болчу. Анан может быть эмки жумада кийинки эмеде попробуем ушул жакка да киришкенгечи. Сперва WordPress попробуем собрать до конца там хотя бы 90%. Ошол анан ошол жактан өзүңүз билесиңби, дизайн жактан да изичи көп болуп кетиши мүмкүн, ар кандай элементтердин светтерин деп. Биз аларга көп фокус курбай эле азыр нейтральный минималистический стилди алып, максимум двухцветный же трехцветный компоновканы алып туруп эле чогултканга аракет кылып көрөбүз да. Из тех возможностей, которые есть. Аймарал ага чейин ошо WordPress-ти биз Аймарал деген рукени башка студенттерди гонять эткенбиз бир бала менен. Аларда мындай тажрыйба бар да. Мен аларды коштуруп коем Ашарга. Ошолор менен заниматься деп берсе, я сам хотел контентную часть добить да. Рахмат. Ага. Ооба, бул спринт полностью ошол WordPress жөнүнө кетет. Не обязательно, чтобы баары сону билип, баарын бүт сайт чыгып калбасын деген тема эмес. Главное, чтобы кээ бир азыр мындай бирлик, кээ бир командалардын жүрүшү батыраак, кээ бирлердики жайыраак экен да. Ошон үчүн азыр мен батыраак жүрүп жаткан командаларга алдын ала мүмкүнчүлүктөрдү көрсөтүп койдум. Если силер шаблондор даярдап, командаңар менен сүйлөшүп, точно ушуну колдонобуз, тандап, анан мен да кирип тандап, хорошо, ушул жакшы шаблон экен десе, все, сразу силерге неме берем да, достуктар. Или силер даже эсилерде силер телеграм группалары болсо, мен ошол жака кирип азыр баарына достук берип чыгам менеджерлерге. А кимдин телеграм группалары жок болсо, айтам да, типа өзүңөргө телеграм группа создавать эткиле, мен ошол жака достуктарды берем депчи. Анткени дискорд ачык, дискордто 300 киши отурат. Непонятно, ким эмне кылат да, или 300-ден да көп киши отурат. Ошондуктан ушундай процесс, чтобы биз акырындап командалар менен иштеп кеткенде. Elementary деген азыр көрсөтөм. WordPress'тин базовый вещисинде, WordPress'тин базовый вещиде устат. Dev, устат, шар. Устат. Up admin. Азан устатка бир классик эдитор коеюн. Страница создавать атканда, мисалы, главная страница создавать этебиз да, башкы бет. Башкы бет. Анан ошол башкы бетте только пустой эле страницаны кыла аласың да. Бул жерде бузулуп калыптыр.
карап көрүш керек. Көчү мондай элементтер менен текст жазыласың да, всё. Андан башка эчтеке жаза албайсың WordPress'тан. Эң башында ушундай эле болчу да. То есть ар бир немеге бир эле текст жаза аласың. Всё. Андан башка возможностьң жок. А элементтери деген бул болсо мондай блокторду жаза аласың да, Notion сыяктуучу. Мондай толтура нерселерди бул Notion'дун элементтериси да. А немеде болсо ашардыкы болсо негизи элементтери деген элементтор WordPress'тин как раз мына дизайн жазайт. Мондай немелерди блоктордо ар бири ыргытып, мында блоктор деле, даяр блоктордо алып ыргытып, жана отчуттарды коюп, ар жылдырып, бери жылдырып, короче, жана Wix сыяктуу или Tilda сыяктуу ушундай бир неме да? Плагин. Вот ошондой плагиндер, ар кайсы тема ар кандай плагиндер колдонуп, ошого жараша тоже мындай неме талашың керек да? Өзүңдө настройка кылып, жана ушундай иштейт экен деп. Курсторду үйрөнүп алыш керек да? Ошол жөнүндө тема. Кыскача. Негизи баштоо жеңил эле аскар, ошо элементтерге чейин жетип алсаңар калган деп. Бүгүн дале баяктан. Margin деген иймерлер деп түшүнүп алсаңар, секцияларды калтып коюп, центрап басмаңар керек. Анан аякта предустановленный анимация, типография, бардык нерселер эле бар. Анан ошону өздөштүрүп алсаңар, эми мына сам попробую купить, ошо үлкен нерсе жактым, больше аякта. Андан да жеңилирээк деп да, элементтерди салыштырмалуу жазып. Темага жараша, теманы биринчи тандап ала шаблонду, дизайнын, анан ошонун ичинде кандай упаковка болсо ошого жараша карап үйрөнүп аласыңар да. Бүттү. Мен анда бул запись кылып ыргытып коем. Анан Молдогазы оформ жетип чыгарып коет, бөлүшүп коет, анан көрбөгөндөр кирип көрүп үйрөнүп алат. Ладно, да, мешает пейн, чаш штег, да? Да, рахмат, давай.